Кыргызстан жол кырсыгынан мерт кеткен жарандарынын саны боюнча эң жогорку көрсөткүчтөгү өлкөлөрдүн катарында. Тактап айтканда Европа жана мурдагы советтик 53 мамлекеттин арасынан адам өмүрү кыйылган, ден соолугуна залака тийген жол кырсыктарынын саны боюнча экинчи орунда турат экен. Буга эмне себеп? Айдоочулардын кайдыгерлиги же жөө жүргүнчүлөрдүкүбү? Өзөктүү маселе программасында биз мына ушул суроонун тегерегинде маектешебиз. Биздин мейман Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын патрулдук милициясынын административдик практика бөлүмүнүн тескөөчүсү Курманалиев Аттокур Ашырбекович. Саламатсызбы, биздин студияга кош келипсиз. Айтсаңыз, ушул Бишкек шаарында жыл башынан бери канча жол кырсыгы катталды? Бишкек шаары боюнча 10 айдын ичинде 1021 жол кырсыгы катталды. Бул эми өткөн жылга салыштырмалуу көппү? Өткөн жылга салыштырмалуу азыр аз. Аз болду. Эми жол кырсыгынан адам өмүрү кыйылган учурлар акыркы убакта абдан көп болуп атат. Бул албетте оор суроо, бирок ошону сиз да жооп берип койсоңуз, ошо канча адам ушул жол кырсыгынан мерт кетти? Ушу 10 айдын ичинде ошо 1021 жол кырсыгынын ичинден 1261 киши жараталды да. Ошонун ичинен 95-94 киши мерт болду. Бул ошо адам өмүрү кыйылган баягы фактыны салыштырсак өткөн жыл менен ал кандай көрсөткүчтү? Эми өткөн жыл менен салыштырмалуу бул деле өтө өсүп кеткен жок, ошо эле эме деги эле атат, даже мындайча айтканда өткөн жыл менен салыштырмак кичине азыраак. Ошо шаардын өзгөчө кайсы аймагында жол кырсыгы көп катталат? Анан ошо жол кырсыгы болуп аткан себептери эмнеден, көбүнчө эмне себеп болгонун далилденип жатат? Эми бул жерден айтканда жол кырсыгы деген эме шаардын баардык эле райондордо болуп эметет. Көбүнчө болгону эме Ленин районунда көп болуп калат. Бул эгер атай кетсе көчөсүнөн Ден Сяпин көчөсүндө жол кырсыгы болуп, анан кийин бул Алматы көчөсүндө болуп калат, Проспектчи көчөлөрүндө, Советский көчөлөрүндө жол кырсыктар катталып, анан ошондой эле шаардын ар кайсы түштөрүндө көп жол кырсыктар катталат. Болот да. Эми жол кырсыгыны күнөөлүү деп ким нерсе? Бул жерде жол кырсыгында балким айдоочуларда дагы бар күнөө. Албетте айдоочулардын бул жерде деген өздөрүн толук кандуу баягы айдоочу катары дагы жакшылык баарын айта албайбыз, эми бүт баары эле күнөөнүн эмесинде да бар, ошонун иштеринде бар. Ичине кайдыгерлик мамиле кылган бул айдоочулук бөлүмүнүн эмесинде. Ошо жакшы жол кырсыгын эметпегени үчүн, светофорго туура эмес өткөнү үчүн жана скоростной режимде катуу айдап ушулардан жол кырсыгы катталып эметет. А бул жерден дагы иши эме эгер айта кетсек, жол кырсыгынын эмесинде дагы жөө жүргүнчүлөрдө дагы кабыл эмете атпай, катышып атпай жол кырсыгында. Бул жерден дагы жөө жүргүнчүлөр дагы туура эмес жерден өтүшөт. Мисалы правила эмес боюнча, жол эрежеси боюнча жүргүнчүлөр өздөрү светофордон өтүп жана пешеходдуу переходдордон, ушу пешеход өтчү жерден, жөө жүргүнчү жерден туура өтүп, эгер жол эрежесин бузбаса жол кырсыгы болбойт болчу. Ар бир адам зат ошо жүргүнчү болобу, айдоочу болобу, ошо өзү ушу жол эрежесин бузбай эметсе бул жол кырсыгы болбойт болчу. Бул жерде айдоочуларда да күнөө бар, жөө жүргүнчүлөрдө да күнөө бар. Ушу жол кырсыгына баягы себепкер айдоочуларга сөзсүз түрдө кандайдыр бир жаза турат, ал турулуу иш. Анан ушу туура эмес баягы жолдон өткөн жөө жүргүнчүлөр үчүн кандай административдик айыптар каралган? Административдик айып жөө жүргүнчүлөргө бул административдик кодекстин 247 беренесинде жазылган, ошол жерде болгон жөө жүргүнчүгө 500 сом штраф салынат. Болгон ошо жөө жүргүнчүнүн жол эрежесин бузган үчүн 500 сом штраф салынат, айып салынат. Мүмкүн бул баягы айыпты мындан да жогорулатса, мүмкүн айдоочуларга караганда жөө жүргүнчүлөр дагы баягы өздөрүнүн жоопкерчилигин жогорулатат беле деген суроо туулат. Албетте, буларды дагы эгер штрафты көбөйтсө жакшы эле болмок деп ойлойм. 500 сом штраф төлөп койсо ал ар бир төлөп болот, ал эч кандай эме деле болот. Ошо не обязательно баягы штраф салып, анын ичинен дагы алдын ала чара көрүп ошолорду биз шаардык патрулдук милициясы мектептердин арасында, ар бир мектеп мына шаар боюнча мектептердин арасында жумасына эки жолу барып
сабак өтөбүз. Ар бир офицерлиге ушу ар бир мектептер бөлүнгөн. Ошо жумасына бар эки жолу жол эрежеси боюнча сабак өтөбүз. Окуучулардын жаш өспүрүмдөрүн арасында бүт баарына сабак өтүп ошо жол эрежесин бузбашка аракет эмелеп болот. Аскандан бөлөк дагы высшее учебное заведенияларга барып ошолорду аракеттер кылып ошолорго ушу жол ырсыгын болбоско ошо алдын ара чара көрүп ушулай демек атабыз. Андан бөлөк мына Жээн Сапин көчөсүндө азыр дагы көрүп атасыңар Жибек жол көчөсүндө ушу жол кырсыгы болгондук себебинен мына жаңы автовокзалдын тушунда Жээн Сапиндин байемеден ары көздөй жол ортосун бөлүп чтобы жана жүргүнчүлөр ушул жолдон чуркап өтпөсүн ушу карыштырган бир 20 метр 30 метр жерден барып өткөндөн эрнишип жолдон чуркап өтүп атышат. Өзүңүздөр деле күбө болуп атасыздар балким ошонун ортосун тозуп койсок дагы ошо 30 метр барып өткөндөн эринип ошонун үстүнөн секирип чыгып атышат. Азыр бүт баары ушу Жээн Сапин ушу этегинен өйдөгөстө тиги кызыл аскер ичинен почти жолдун ортосу берилди. Бул эмне себептен берилди? Булар ушу пешеходдор жөө жүргүнчүлөр ушу жолдон чуркап өтпөсүн деп ошону алдын ара чара көрүп ушу жол кырсы болбосун деп ошол алдын ара көрүп атабыз. Жибек жолунда да тургуздук. Жибек жолун бул Аламбидин базарынын тушунун баарын Алматинский көчөсүн мен айтып кетпедим. Алматинский көчөсү ар бир базарлардын туштарында көп болуп атат жол кырсыгы. Эң ошо даана атай кетсек болбосо ошо жөө жүргүнчүлөр катышкан жол кырсыгы болуп катталып атат. Ошо эл көп жерде. Ошондуктан ошолорду эметпеш үчүн алдын ара чара көрүп ушу жолдорду бөлүп жана ортосуна чоң цементтен темир тордон тозуп ошолорду алдын ара чара көрүп атабыз. Ошону жол кырсыгы болбосун. Мына акыркы убактарда ушу маршруттук таксилердин катышуусундагы жол кырсыктары да көп катталып атат. Мына акыркы эле фактыны алсак жол кырсыгына ошо кабылган маршруттук таксидеги жүргүнчү айым бир колунан ажырап калды. Ушул маршруттук таксилер менен күрөшүүдө эмне иштер болуп жатат? Азыр көбүнчөсү маршруттук айдоочуларды бул жерден көбүнчө документтерин азыр биздин технический отдел дейт ошолорду эметип атышат. Өздөрүнүн контролуна алып бүт баарын текшерип болгон эмесин акыркы эмеде айына эки жолу ушу рейд өткөрүлөт. Барып алардын кандай болуп эметилген, канча машинеси эметет, ошондо айдоочулардын канча күбөлүгү, канча тажрыйбасы бар алардын. Тажрыйбасы жок балдар дагы ушу айдап көпчө баягы эме жок да, стажы жок балдар айдап жол кырсыгына дагы болуп атат. Ошондуктан документтерди текшерип анан рейд жүргүзүп атабыз. Жума сайын рейд болуп ошолордун баарын ушу алдын ара ушу жол кырсыгы болбош үчүн ушу общественный транспорттарга ушу текшерүү болуп атат. Ушу эл ташыган маршруттук таксилерди канча жаштан баштап ушу айдоочу болгонго укугу бар адам? Айдоочу бөлүгүн булардыкы болсо д категориясы деп берилет. Д категориясы болсо 21 жаштан кийин берилет. Му эми муну ал деген азыр илгери баягы мындан 7-8 жыл мурун бизде тиги баягы гаи кезинде бизде карачы эле рео деп азыр болсо муну уже 7-8 жылдан бери азыр государственный регистрационный отдел алып ошолордон күбөлүктү айдоочу күбөлүктү да ошол жактан алышат. Тегизе ошонун баарын ушу жанакы ГРС эмечет башкарып ошо берет толук. Ушу коопсуз шаар долбоорунун негизинде видео камералары ушул борбор калага орнотулат деп айтылды эле. Бул канчалык деңгээлде реалдуу? Азыр ушу шаардын кайсы бөлүктөрүндө, кайсы жол кесилиштеринде видео камералар бар? Албетте бул бизде шаарда деген азыр көбүнчө бул бир көйгөйлүү маселенин бири эле бул жол кырсыгы болуп атпайбы? Көбүнчөсү эле жол кырсыгы жол кырсыгы деп анан ушул долбоор мына өтөт деп азыр министерствонун эмесинде чечилип атат. Ошо правительствосунда да правительство кудай буюрса чечилсе бул эң жакшы нерсе. Анткени бул жерден токмо жол кырсыгын каттап ошону эле эметишти эмес, ал жерде деген түрлүү эмелер болуп мүмкүн. Балким талаш жаралган мезгилдерде дагы балким талаш болуп калчат. Жол кырсыгында светофорну эмеде сүзүшкөндө ошол жерде кимиси кайсы светке өткөнү ошол болуп атат да. Жана скоростной режимде атат же болбосо проезд перекрыт деп орусча айтып эмесинде светофордун кайсы өңүнө өткөнү ошол жерден туура далилдей алабыз да ошо эмеси менен. Андан бөлөк дагы бөлөк преступление да түшөт эмнеде жол кырсыгы. Анткени бул долбоор ишке өтсө бул жакшы эле болчу негизи. Азыркы учурда ушул видео камера орнотулган жерлер барбы? Азыр жок, шаарда жок. Шаарда жок. Жок. Жок, шаарда орнотулган эмес.
Сиз уақыт бөліп біздің студияға келіп бергеніңіз үшін ырзашылық білдірелім. Алатау 24 телеканалының өзекті мәселе программасының бүгінгі темасы жол қауіпсіздігіне арналды. Біздің сұрауларға Бішкек шаһардық ішкі істер басқармалығының патрульдік милициясының административтік практика бөлімінің тескөшісі Құрманалиев Аттоқұр Ашырбекович жауап берді. Лайым өлкөдө жол кырсыктарының саны азайсын, ал үшін айдоочу дагы, жөө жүргүнчү дагы жоопкерчилик менен мамиле жасообуз керек экенин эсибизден чыгарбайлы. Саламатта туруңуздар.